87 баланын каны менен келген бийлик жооп бериш керек. Жооп бериш керек. Мына кан кой бербейт деп коет Кыргызда. 40 жылда дейт, 40 жылда 40 жыл өтпөй эле билинип атат. Эмнеге унчук албайт бүгүн? Эмнеге сүйлөй албайт? Бир нерсе айта албайт? Анткени айта турган эчтеке жок. Булар кылабыз деген нерсени кыла алган жок. Мына Атамбаев менен Сооронбай Шариповичти урушуп кетти дейт. Эмнеге урушуп кетти эл журт? Эмнеге урушуп кетти экөө? Асымбек Бекназаров менен Атамбаевти биз өзүбүз ушундай эл экенбиз да. Экөөнүн сүйлөшкөнүбүз интернеттен укканбыз. $400,000 алып сен таможняга өзүң кишиң коюпсуң деп Бекназаров айтып атат. Ошо таможняга койгону Райым миллион болчу. Райым миллиондун акчасын талашып Сооронбай Шарипович менен Алмаз Атамбаев экөө урушуп кеткен. Убактылуу өкмөттү жоопкерчиликке тартыш керек кээ бир адамдарды. Анткени 2010-жылга чейин кээ бирлер эчтекеси жок жүргөн, керек болсо Атамбаев айткан менден тамеки сурап чекчеле деп. Бирок 2010-дон кийин болуп көрбөгөндөй байыгандар бар арасында. 2013-жылы Камчы Кыдыршаевтер, мынакей Садыр Нуркожоевтер түрмөдөн чыкканда таласка барды. Ошол жерден болот шер тозуп алып, үйүнө тай союп сыйлады. Атамбаев команда берген ошол убакта губернаторго сабагыла, тепкилегиле де, бирок болот шер адамгерчилик менен тозуп сыйлап, мага айтты эле, эртеби кеч ушулар бийликке келет. Биз бийликке келдик убактылуу өкмөт. Бирок биз эл көксөгөн, эл үмүт өткөн, эл күткөн нерсени кыла алган жокпуз деп. Мына азыркы мен ишенем, ошо болот шердин айтканы бүгүнкү күндө келип отурат. Булар бийликке келди. Дух бар деген буларда сагым кылам. Дух бар, булар иштесин. Бирок эки дос 2012-жылы заводду аттаганда эле ушулар бийликти алып коюп койсо, мынакей алса 13 жылдын ичинде Кыргызстан өнүп өсмөк экен. Ичип жегендерди, мына бандиттерди жок кылабыз деди, жок кылды. Мен билем убагында керек болсо бандиттерге генералдар сүйлөй албай алган. Мен өз көзүм менен көргөм, генералдар бандиттерди көргөндө токтоп калган. Бандиттер башкарып калган, бандиттик башкаруу болгон. Бүгүнкү күндө гана бир бандит жок. Урматтуу эл журт, мынакей мен Талас областынын Талас район Манас айылынын тургуну болом. Ушу 2010-жылкы апрель революциясында катышкан адам катары, алдыда жүргөн адам катары, мына мен бүгүн Атабейитке келип сүйлөп атам, мынакей арбактардын алдында сүйлөп атам. Ошол 2010-жылы ушу кайтыш болгон балдардын каны, жаны убактылуу өкмөт үчүн төгүп берген каны акталган жок. Мен ошону айткым келет, убактылуу өкмөт ушулардын каны менен келген өкмөт, бирок азыркы бийлик кылып аткандагыдай ишти кылган эмес. Ошол убактылуу өкмөттүн убагында биз ишенгенбиз, бирок бирөө да ишеничти аткарган жок. Мына эми айтсак, Атамбаевдин бийлигинин убагында эмне деген коррупциялык иштер болду? Булар өздөрү айткан, биз бийликке коррупцияны жок кылабыз, бандиттерди жок кылабыз деп келген, бирок бүт коррупционерлер өздөрүнөн чыкты, өздөрү бандиттер менен дос болду, бирок элдин ишенин аткарган жок. Убактылуу өкмөттү керек болсо мен бүгүн айтат элем, убактылуу өкмөттү жоопкерчиликке тартыш керек кээ бир адамдарды. Анткени 2010-жылга чейин кээ бирлер эчтекеси жок жүргөн, керек болсо Атамбаев айткан менден тамеки сурап чекчеле деп. Бирок 2010-дон кийин болуп көрбөгөндөй байыгандар бар арасында. Ошолорду 2010-га чейин эмнеси болгон, андай эмнеси болду, ошонун баарын текшерип жоопкерчиликке тартыш керек. Анткени мына 87 баланын каны менен, ушулардын жаны менен ойногон бийлик мына өздөрүнүн байлыгын топтоду, өздөрүнө карьера кылды, элдин ишенин актаган жок, эл байкуш 4 сотук участокко жеткен жок. Булар Европа, Америкадан үйлөрдү алды, балдар кыздарын ошол жака окутту. Мына кээ бирлер азыр ошол Европада жатышат өздөрүнүн алган үйлөрүндө. Мынакей элдин эч кандай ишеними аткарылган жок. Менин күйгөнүм ушул. Биз ушуларга ишенип алып, ушулар деп чуркап кылганбыз, бирок булар элдин ишенимин актаган жок. Атамбаевдин убагында бийликти көрдүңөр. Гэсти салабыз, жаңыртабыз, $386 миллион дайыны жок. Аны билесиздер. Мынакей тарых музейин жаңыртабыз деди. Ал жерде эмне болгонун баарыңыздар жакшы билесиздер. Ал жерде коррупциялык иштер ачылды. Убактылуу өкмөт өзү негизи жооп бериш керек. Жооп бере турган убак келди. Бир күн эмес, 5 жыл эмес, 10 жыл эмес, мына бүгүн 15 жыл болду. Бирок ушу өлгөн балдар ким үчүн өлдү? Булардын калган аялдары, жесир аялдары, балдары. Ошол убактагы убактылуу өкмөттүн күнөөсү ушул. Элди жөн эле алдап бир удостоверение берди, төш белги такты, силер революциянын баатырларысыңар деп. Элди бетине кармап туруп, булар
2010'dan 2020 yılga çeyин mamleketти болуп көрбөгөндөй талкалады. Карыска батырды, ичти, жеди, талкалашты, бирин бири камады, бирине бири душман болушту дагы унчукпай отурушат. Мына мен келеби десем бирөө келген жок, бирөө Куран окуп келген жок. Ушул балдар ким үчүн өлдү? Келип алакан жайып Куран окуганга жарабаса, убактылуу өкмөттүн 14 мүчөсү бар беле, 14 мүчөсү келип ушул жерден Куран окуп, ушул жерде отурса болмок, дуа кылса болмок, ыйласа болмок, силер биз үчүн өлгөнсүңөр деп. Бирок биз күткөндөй болгон жок. Ошон үчүн айтарым ушул. Жөн эле эл ар кимдин сөзүнө ишенип, өйдүлдүй кетпесек, көрүнгөндү ээрчибесек, мынакей азыркы көрүп аткан, азыр иштеп аткан бийликти көрүп атабыз. Азыркы бийликтин кылып аткан иштери, мына мен өзүм Таластан болом. Таласта айта кете турган болсом, азыркы бийлик мына акыркы 5 жылда мынакей аэропорт салып койду, самолет учуп атат, ГЭСтерди куруп атат. Убактылуу өкмөттүн убагында бизге Таласка драм театр салынган. Ошол драм театрдын проектиси менен салынган проектиси айырмасы башка. Ошол жерде коррупциялык иш болгон. Убактылуу өкмөттүн убагында бир маданият үйү салынган болсо драм театр Таласка. Эми азыркы өкмөттүн убагын карагыла, азыркы учурда карагыла. Эмне деген иштерди кылып атат? Канча айылдарга мектеп, бала бакчалар салынып атат. Талас шаарынын ичинде жолдор оңдолуп атат. Көрүп атасыңар өзүңөр, баарын билип атасыңар. Иштеп атат. Мына коррупционерлерди камай иштеди, баарын камады. Ичип жегендерди, мына бандиттерди жок кылабыз деди, жок кылды. Мен билем убагында керек болсо бандиттерге генералдар сүйлөй албай алган. Мен өз көзүм менен көргөм, генералдар бандиттерди көргөндө токтоп калган. Бандиттер башкарып калган, бандиттик башкаруу болгон. Бүгүнкү күндө гана бир бандит жок. Мынакей Алла разы болсун, мынакей Садыр Нуркожоевич келгенден бери алдыга гана жылыш бар. Бишкек шаарын көрүп атасыздар. Жолдорду кандай оңдоп атат. Азыр мектеп жетпейт деген жер жок. Канча мектеп салды, канча бала бакчалар салып атыр. Канча мурда Союздан калган зданияларды приватташтырып алгандарды кайра мамлекетке алып атат. Иштей турган киши ушинтип иштейт экен го. Эмне деген гана нерселер кылып атат. Бүт 7 областты бардык жакты карап көрүлө, бардык жерде эми көч бара-бара түзөлөт дейт. Бирок бара-бара оңолуу бар, алдыга жылуу бар. Элдер жакшынакай жашап атат. Мына жакында эле Орозо ай өттү. Бир да ресторан, бир да бир чайханага барсаң орун жок. Жашообуз жакшы. Ок атылбасын, эл кырылбасын, момда коррупционерлер жашабасын, бандиттер болбосун. Ар бир адамдын укугу бандиттен коркуп же милициядан башка нерседен коркпой жашаш керек. Биздин мамлекет өнүп өсүү жолунда мен өз көзүм менен көрүп атам. Анткени иштегендер мурда барсаң, аким болобу, башка болобу, акча сурап бирдеке кылат эле, бирок акча сурагандан коркуп атыр. Коррупционерлерди жаап жок кылып атат. Дагы эмне керек бизге? Мамлекетибиз өнүп өсүүнүн жолунда. Мынакей Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршайчты эки дос деп чычалашып атат. Бирок эки дос 2012-жылы заводду аттаганда эле ушулар бийликти алып коюп койсо, мынакей алса 13 жылдын ичинде Кыргызстан өнүп өсмөк экен. Биз болуп көрбөгөндөй Союз тарагандан бери жеп ичип талкалап Союздан калган сарайды, мүлктү, бүт здание, эски бала бакчалардын ордун бардыгын приватташтырып алган, баары мамлекетке алды. Ошондон бери салынмаган, мына Усубалиев кеткенден бери эч нерсе салынган эмес экен. Мына бүгүнкү күндө акыркы 5 жылдын ичинде эмне деген нерселер салынып атат, эмне деген нерселер кылып атат. Алла разы болсун эки доско, эки дос аман болсун. Эки дос өмүр узун болсун, өзүбүз Кудайдан сураганбыз. Бир эчтекеден коркпогон, бир тайманмаган, Ташиевке окшогон бирөө келсе экен, Сталиндин тартиби келсе экен деп мына ошондой тартип болуп атат. Азыр барсаң милицияңдагы, сотуңдагы прокурор кимиң болсун акча алгандан коркуп атасың. Коррупция түп тамыры менен жок кылат. Бийликке ушундай киши керек. Бийликти башкара турган киши керек. Бийликке духу бар киши керек. Мына 2012-2013-жылы Камчыбек Кыдыршайчтар, мынакей Садыр Нуркожоевичтер түрмөдөн чыкканда Таласка барды. Ошол жерден болот жер тозуп алып, үйүнө тай союп сыйлады. Атамбаев команда берген ошол убакта губернаторго сабагыла, тепкилегиле де, бирок болот жер адамгерчилик менен тозуп сыйлап, мага айтты эле, эртеби кеч ушулар бийликке келет. Биз бийликке келдик убактылуу өкмөт. Бирок биз эл көксөгөн, эл үмүт өткөн, эл күткөн нерсени кыла алган жокпуз деп. Мына азыркы мен ишенем, ошо болот жердин айтканы бүгүнкү күндө келип отурат. Булар бийликке келди. Дух бар деген буларда сагым кылам. Дух бар, булар иштесин. Духун көргөзүп атат, ишин көргөзүп атат. Жетим жесирге үй салып берип атат. Мынакей эмне деген мугалимдер, көзү сокур, азиз чолок мунчулардын баарына үй берип атат. Бекер берген бекер берип атат. Ипотекага барган ипотека берип атат. Мына 2026-жылдын аягына чейин 50 000 үй салабыз дейт.
Eli үй салынган эмес убагында. Билебиз баардыгын, ичип жеп талкалап. Мына Атамбаев менен Сооронбай Шарипович урушуп кетти дейт. Эмнеге урушуп кетти эл журт? Эмнеге урушуп кетти экөө? Асымбек Бекназаров менен Атамбаевди биз өзүбүз ушундай эл экенбиз да. Экөөнүн сүйлөшкөнүбүз интернеттен укканбыз. $400.000 алып сен таможняга өзүң кишиң коюпсуң деп Бекназаров айтып атат. Ошо таможняга койгону Райым миллион болчу. Райым миллиондун акчасын талашып Сооронбай Шарипович менен Алмаз Атамбаев экөө урушуп кеткен. Берде акча талашып урушуп кеткен. Мамлекеттин кызыкчылыгы эмес. Ишенген Сапари Исаковун көрдүңөр. Тарых музейин талкалады. Течти талкалады. Эмне деген коррупциялык иштерди кылып кетти. Мына бүгүнкү күндө андай иштер жок. Мен суранат элем. Кээ бир убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн жоопко тартыш керек. 2010-жылга чейин мүлктөрүн текшериш керек. 2010дон кийинки эмнени салган, эмнени жеген, эмне кылган, керек болсо чет мамлекетте бир туугандарына каттатып койгон үйлөрдүн бардыгын алыш керек. Буларды жоопсуз калтырбаш керек. 87 бала мейли Бакиев аттуу башка заттуу 87 баланын каны менен келген бийлик жооп бериш керек. Жооп бериш керек. Мына кан кой бербейт деп коет Кыргызда. 40 жылда дейт, 40 жылда 40 жыл өтпөй эле билинип атат. Эмнеге унчук албайт бүгүн? Эмнеге сүйлөй албайт? Бир нерсе айта албайт, анткени айта турган эчтеке жок. Булар кылабыз деген нерсени кыла алган жок. Азыркы мынакей Садыр Нуркожоевич кылып атат, командасы менен жасап атат. Булар деле элди ушинтип алдап келген убактылуу өкмөт. Буларды жоопсуз калтырбаш керек. Түрмөгө отургузганды отургузуш керек. Керек болсо Текебаев жакында интернеттен көрүп калдым. Кыргызстан экономикасы өзүп атат, өнүп атат. Эми чоң саясатчы экен, туурасын айтты, билгенин айтып атат, болуп көрбөгөндөй, өзү бар алдыга. Кудай буйруса, жакшы иштер болот деген ишеним бар. Эки досту андан көрүп биз колдойлу, каерде болсо кылып аткан жакшы иштерин айталы. Бир убак келет биз буларды сагынабыз. Мындай адамдарды сагынабыз. Булар да түбөлүктүү эмес. Булар дагы жашоосун жашайт. Булар да өтөт бул дүйнөдөн. Бирок тарыхта калды булар. Кандай болбосун тарыхта калды. Шаарды көргүлө, салынып аткан үйлөрдү көргүлө, жолдорду көргүлө, бүт элге өтүп кеткен, менчик коррупцияларга өтүп кеткен, мына көлдөгү пансионаттарды көргүлө, мамлекетке алып атат бардыгын. Эми убакыт өзү бара-бара көч сүрөт, убакыт көрсөтөт. Кудай буйруса ишеним бар. Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршайыч иштеңиздер, алга жылыңыздар, элге жакшылык кылып атасыздар, жакшылык кыла бериңиздер. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. Enesine uruktuğun bir tuğanlarına, eline curtuna kudaytıla mundarların sabırlılık bergin. Allah'ım mekanımızda amalçılıkta kılgın.
Berekeli o iki ayattan hurmatında okulungan ayatlarımızı kabul kılgın. At-tayyibine tahirin. Elhamdülillah Rabbil alemin. Allahu Akbar.